Assalamu alaikum урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү. Жалпы калайык журт, саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Сиздер жакшы билесиздер. Буга чейин Тез Кабар каналыбыздан көрүп турдуңуздар. Биз умра сапарынан Кыргызстанга кайтып келдик. Устазыбыз Максат Ажы Токтомушев менен 10 күндөн ашык убакыт бою умрада бирге болдук. Чоң жамаат менен Лидер умра компаниясы аркылуу умрага барып келдик. Эми биздин Лидер умра компаниябыз Тез Кабар менен кийинки сапарыбыз буюрса 19-декабрда ушул жылдын Билалдин Сайпиев устазыбыз менен чогуу уюштурулуп жатат. Эми кийинки сапарга 19-декабрга даярданыңыздар. Умра сапары ыйык сапар, эң маанилүү сапарлардан. Устаз, чогуу жөнөйбүз иншалла. Куда кааласа иншалла. Кана биздин көрүүчүлөр менен. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Улуу урматтуу момун мусулман бир туугандарым. Алла таалам момун кылып жаратканына шүгүр айталы. Ар бир момундун жүрөгүндө ушул ыйык Кабага барып, Мекке, Мадина шаарларыны өмүрүмдө бир зыярат кылсам деген арзуу ниеттери болот. Ошол себептен иншалла биз дагы ниет кылдык барып ушу умраны аткарып келгенге. Бул умра ажылыктан бир аз айырмасы болот. Ажылыкта белгилүү бир айларда, белгилүү бир жерлерди, белгилүү бир амалдар менен зыярат кылып келүү деп ажылыктын мааниси ушундай. Ал эми умра дагы бул Кур'анда зикир кылынган. Бакара сүрөсүндө «Ва атиммул хаджа вал умрата лиллах» деген аят бар. Силер дейт, хажыны, хажылыкты жана умраны толук аткаргыла Алла таалам үчүн деген да. Ошонун үчүн иншалла биз биринчиден жүрөгүбүздөн ниет кылышыбыз керек. Бул зыярат ыйык зыярат болот, бул сапар сооптуу сапар болот. Иншалла пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалату вассалам айткан «Сафиру тасихху юбарик арзакакум» деп. Сапарга чыгып тургула, сак болосуңар, анан ырыскыңарга Алла таалам береке берет деген да. Ошол умра менен хажга барып келген адамдар чыныгы Аллах таалам каалагандай, пайгамбарыбыз көргөзгөндөй умра хаж кылып келе турган болсо, ошол энеден жаңы төрөлгөндөй болуп күнөөлөрүнөн арылып келет экен. Ошонун үчүн Кудайым буйрса, ниет кылыңыздар, Алла таалам кабыл кылган болсо, чакырган болсо барып бир зыярат кылып келели. Ал жерде жакшы иншалла амалдар болот, күнүгө сабактар болот. Иншалла ошол күбө болгондор көрөт буйрса. Иншалла. Устазыбыздын баяндарын, сабактарын угуп, көрүп, амал кылып жүрөбүз. Интернет тармактарынан дагы көп көрүп жүрөсүздөр. Устазыбыз менен 14 күн бою умра сапарында эми Кудай буйрса чогуу болобуз. Ар эки күндүн биринде күндө бош убакыттарды карап, графикке ушу сабактарды коюп, сабак өтүп турасыз, иншалла. Сабактарды планга коюп атабыз. Билбегенди үйрөнөбүз. Сапарда сапарлаш болуп чогуу болобуз, иншалла. Кудай буйрса 19-декабрда биз Ош шаарынан эл аралык аэропорттон учабыз. Шаржага конуп, Шаржа аркылуу анан Мадинага конобуз. Баруу маршруту ушундай. Анан кайтканда 14 күндөн кийин Жиддадан Шаржага, анан Шаржадан кайра эле Ошко конуу рейсибиз пландалган. Орундар чектелүү. Андыктан биздин тайпага кошуласыздар дагы, иншалла сапар аласыздар. Мен шарттарын дагы айтып коеюн да мына. Шарттарын айтып коелу. Умрага баруунун баасы бизди мына ушул тайпада $1450 коюлду. Бул стандарт эконом пакет эмес. Бул комфорт плюс пакети. Эң жакшы шарттуу пакет. Мадина шаарында дагы, Мекке шаарында дагы 2023 жылы жаңы курулушу бүтүп, ремонту жаңы бүтүп, жаңы ишке берилген мейманканаларга жайгаштырыласыздар. Мына ошондой мейманканаларда жакшы шартта, иншалла баргандан келгенге чейин эң жакшы шартта жашайсыздар. Андан сырткары ошол эле $1450 ичинде 2 маал тамак уюштурулат. Саар жана кечинде.
эки маал тамак уюштурулат, анан зыяраттар болот. Баягы эле мурда устаз сиздер барып жүргөндөгүдөй, азыркы эле башка группалар барып жүргөндөй, Мадина шаарында зыяраттар, анан Мекке шаарындагы зыяраттардын бардыгы ушу коюлган трансфер автобус кызматтары менен алып барып, кайра алып келип, бүт зыяраттар уюштурулат иншалла. Кече да ушундай болду. Мадина шаарында Ухуд тоого, Куран басмаканасына, Куба мечитине, эки кыблалуу мечитке, Курма бакка зыяраттар уюштурулду. Андан сырткары ушу Лидер Умра компаниясы тарабынан атайын эхсандар уюштурулду. Эртең биздин тайпада дагы ушу эхсандар уюштурулат, кошумча сый тамактар болот. Билим Майнаев өзү болот чогуу биз менен. Иншалла устаз сиз менен кызматта Билим Майнаев өзү жамаатка, сизге, анан мен өзүм иншалла чогуу болом. Алла разы болсын жигиттер, өмүрүңөргө, рызкыңарга Алла таалам береке берсин. Элдин кызматында ушинтип жүргөнүңөргө, бизге окшогон устаздарды четте калтырбай, сыйлап ушундай батабызды алганыңар үчүн Алла таалам разы болсун сиздерден. Иншалла. Андан сырткары Мекке шаарында дагы ушу планга ылайык зыяраттар болот. Ошол эле Арафатка баруу, андан сырткары Саур тоосун көрүү, Нур тоосун көрүү зыяраттары дагы уюштурулуп турат. Экинчи умраны дагы ушу Бадал умраны уюштурууну атайын автобусту ушул эле Лидер Умра компаниясы акысыз коюп берип, ушундай бир шарттарды түзүп берип атат. Анткени микатка ушу Айша энебиздин мечитине чыгып келүү жагындагы компания өзү каражатты уюштуруп коюп берип атат. Жакшы. Иншалла. Микат деген сөз бул ошол Меккеде Айша энебиздин мечити бар, бир 5-6 километр шаардан чыгыш керек дагы, ошол жерден кайрадан эхрамды жаңылап, гусул кылып, ниет кылып, ошол Бадал умрага келип, 7 жолу айланып, Кабанан 7 жолу Сафа Марвадан чуркап, анан чачын алдырып, ошол эхрам байлоонун атыны ошол Хажы Бадал дейт да. Андагы жолдо сабактарда түшүндүрүп айтабыз, Кудайым буйрса, мүмкүнчүлүк бар да. Мүмкүнчүлүк бар. Эң сонун. Бул сапар биз менен Лидер Умра компаниясы менен, устаз менен, тез кабар менен эң мындай эсте калаарлык, сооптуу, жакшы болот деген ишеничтебиз иншалла. Буйрса Кудай. Эгерде Лидер Умра компаниясы аркылуу умрага бара турган болсоңуз, компания тарабынан ар бир умрачыга мынандай умра китепчелери берилет. Чоң китепче, анан чөнтөк китепчелери белекке берилет. Андан сырткары ушу баргандан келгенге чейин көтөрүп жүрө турган ушу китеп барбы, жай намаз, бут кийим салып алат кээде, документтерди салып алат, кээде жеп ичкен бир нерселерди салып алганга ушундай мен тажрыйбамда ушул жакшы экен да, буяка китепчелер салса, мынабысыга Куранды салса, бул жагына баягы бут кийимин салып алат да, себеби канча жүздөгөн эшиктер бар, кайсысынан кирип, кайсынан чыкканын билбей калат да, окшош да бар. Окшош. Ошон үчүн тапочкаларды буяка салып алса, салафанга ороп, өтө жакшы болот экен. Өтө жакшы. Ушу Лидер Умра компаниясы тарабынан китепчелерден сырткары ушундай сумка берилет. Андан сырткары устаз Арт жагында эмеси бар экен. Паспорт данныйларын салып коет, визиткаларын салып кое турган атайын ушундай адреси болот да бул жердечи. Кутучалары бар. Гостиницаны, телефон номерлер ошолор коюлат. Анан ошо Лидер Умра компаниясы устаз ушундай ар бир умрачыга ушундай Лидер Умранын жай намазын белекке берип атат. Бул дагы кошумча белек катары. Анан ушундай окшош бирдей форма жилет. Булардын размерлери кандай? Стандарт бул. Размерлери бардыгы коюлган. Бул 56 экен, бул менин размерим го. Ооба. Ар бир адамга размери менен беребиз иншалла. Мисалы мага 52 болсо, 56 сизге болсо, 58 бир аял кишиге болсо, кимге кайсы размер керек болсо, ошону таап беребиз. Аял кишилердики бир аз узунураак болот, эркек кишилердики бир аз кыскараак болот. Ак экен, Ушундай ак түстө өзүбүздүн мамлекеттин желеги түшүрүлгөн, анан Лидер Умра компаниясынын ушундай көрүп турасыздар логотиби түшүрүлгөн. Ушундай белектер берилет. Андан сырткары урматтуу умрага ниет кылгандар, же болбосо урматтуу жаштар, ата-энелериңиздерди дагы умрага жөнөтө турган ниеттериңиздер болсо, сертификат белекке ыйгаруу мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Азыр Лидер Умра компаниясы ушундай сертификаттарды жасап берет. Балдары ата-энелерине. Балдары ата-энелерине. Өздөрү Россияда болсо дагы, Корея, Америкада болсо дагы бизге дайындайт.
офистен ушу балдарыбыз даярдап берет. Жазылат, Ата эненин аты жазылат. Керек болсо жакын жерде болсо компаниянын өкүлдөрү апарып дарегине тапшырып да берет. Ошол баласынын атынан. Алысыракта болсо жөнөтүп жиберет. Ушундай сертификаттарды уюштуруу мүмкүнчүлүктөрүн дагы жараттык иншалла. Баракалла. Ушундай эми Кудай буюрса демдүү күчтүүбүз иншалла. Жакшы барып жакшы келели. Аба райдагы жакшы. Кышында ошол жака барып кичине. Кышында. Жакшы да, баягы картаңдарга Меккенин абасы, Мединанын абасы аябай жагат. Ал жакта бизди жаздай да, саратандай. Анан экинчи жагы кышты момундар үчүн бир неамат деп айтканда, пайгамбарыбыз кандай неамат десе, түнү көп ибадат кылып намаз окуганга уйку канат экен да, түнү узун болот экен дагы, күнү орозо тутканга кыска болот экен да. Бул хадис да, хадис. Ошон үчүн мына ушул 15 күндүн ичинде көп соопторду жетишип калыш керек бар. Тоюп, ашыкча намаздарды окуп, Кабада, Мединада, пайгамбарыбыздын мечитинде. Ошон үчүн мында кышта барганын дагы бир артыкчылыгы ушунда да. Күн салкын болот. Биздин Саратандагыдай болот да. 30 градус ошондой. Азыр 30 градус болуп калыптыр. Эртең биздин барышыбызга 25-20 градуска түшүп калышы мүмкүн. 25-24 эң жакшы да. Эң жакшы аба ырайында барабыз да. Ошон үчүн даярданыңыздар. Ошо 19 декабрда кетсек, бир 2-3-төрүндө, январдын 2-3-төрүндө кайтып келебиз. Келип калабыз буюрса. Лидер Умра компаниясы Умрага барууда жалаң аалым устаздар менен сүйлөшүп, ажы башчылыкта ушу аалым устаздар менен чогуу элге кызмат кылып атат. Ошол аалым устаздардын бири биздин устазыбыз Билалдин ажы Сайпиев. Устаздардын этегине жабышалы, чогуу баралы, сабактарын, баяндарын угалы, амал кылалы, көп пайдаларды алып келели. Иншалла. Эртерээк байланышыңыздар. Биз экранга телефон номерларды коюп койдук. Бүгүн 5 болсо дагы 14 күн убакыт калды. 13 күн. Акыркы күндөрүн эсептегенде документтерге көбүрөөк убакыт кетип калат да. Ооба. Анан мындай төлөөнүн жолдору кандай? Төлөөнүн жолдору бул негизинен доллар түрүндө төлөнөт, анткени ал жака доллар түрүндө төлөнөт. Эл аралык валюта доллар түрүндө алып келип биздин кеңсеге төлөйсүздөр. Ошто кеңсе бар, Оштон дагы өзүнчө видео тартып чыгарабыз. Оштогу кеңсе Масалиев проспектисинде жайгашкан. Сиздерге телефон чалсаңыздар, дарегин так биздин балдар түшүндүрүп берет. Же өзүбүз түшүндүрүп беребиз. Мага келип Тез кабардын офисине келип жолуксаңыздар дагы болот. Төлөмдү жүргүзө бересиздер. Анан бизде жакшы жери дамыла бөлүп төлөө жагы дагы каралган. Ошону сурашат. Бөлүп төлөө жагы дагы каралган. Ошо башында бир 30% башкы төлөмү бар. Башкы төлөмү бар. Анан калганын биздин балдар түшүндүрүп берет. Бөлүп төлөө жагы дагы каралган, бир 6 айлык мөөнөт менен бөлүп төлөсө болот негизи. Эң жакшы экен. Загран паспорт болуш керек. Загран паспорттун мөөнөтү кеминде бир 7 ай, 8 айлык мөөнөтү болсо жакшы. Ошол эле. Баягы эски кызыл паспорт болор, ID карттын кызылы. Жок, болбойт. Жалаң көк паспорт загран болуш керек. Загран болот, внутренний паспорт аны алмаштырсын кереги жок. Жок. Кереги жок. Только загран болуш керек болот. Загран паспорт болуш керек. Дагы бир нерсени эске салып коелу. Кайсы бир процесс болуп калышы мүмкүн. Соттук процесстер болгон учур, же карыз болгондор, же алимент төлөбөгөн учурларда соттун чечими менен мамлекеттен сыртка чыгууга тыюу салган бир учурлар болуп калса, флажок болуп калса, ушуну азыр эскертип коелу, ушуну эртерээк тазалап коюңуздар. Себеби чыкканда бир аз кыйынчылык болуп калышы мүмкүн. Машинанын штрафы дагы эле чыгарбай коет да. Чыгарбай коет. Кыйын да ошон. Ошончо акча күйүп кетет. Иншалла. Сонун. Анда жыйынтыктайлы дагы устаздын сабагын кийинки серияларда Умрага Оштон жөнөгөндөн баштап кайта келгенге чейин Тез кабар дамыла кайра тартып серияларды чыгарып, ушу сабактарыңызды иншалла чыгарып турабыз. Рахмат сизге. Кызматты кылабыз. Биз менен чогуу болуңуздар, аман болуңуздар. Дамыла. Бир дуа кылың, анда жыйынтыктайлы. Амин, бисмиллахир-рахманир-рахим. Жараткан Алла Таалам ушул көрүүчүлөрдүн бардыгына илим казынаңдан илим бер, билим казынаңдан билим бер.
Den soğukluklarına, ömürlerine, rızıklarına Allah talam bereke ber. Yüreklerine tınçılık, tokçuluk, amançılık, beypilçilik, şükürçülük, kaniyetçilik, sabır, Amin, iman, amin. nur, rüştü hidayet bergin. Amin. Allah talam elimizin bar kılgın, eki dünyasını bay kılgın, eki dünyasını abat, eki dünyasını kabul, eki dünyasını baktırı kılgın. Jaratkan Allah talam eli jurtubuzda ar türlü közlerden, sözlerden özü saktasın. Önügü parazitka memleketimizge köz tibesin. Ar türlü keçegide oru surkollardan özün saktagan Allah. Asmandan, yerden, sudan, ottan, toktan, muzdan, kardan, möngüden, selden, unadan, uçaktan sakta. Allah talam kırsıktan alыс kılıp, uğuluylap kız çıgar, bala çakan, nevre çevre, gıvrıların kızmatını görüp, çay içti kollardan nasip kılsın bardığımızlar. Allahu Ekber. Allah'ın nasip kılsın. Görüşkönçe. Aman turunuzlar. Joluguşabız inşallah.